Кес биринчи. Басқаныңды қарайбыз, қадамыңды санайбыз, қас-қас басып келші жаныма. Тай-тай, балапаным қас-қас, балақайым қадамыңды бас, айланайын тай-тай, балапаным қас-қас, балақайым байқа, қадамыңды бас. Тай-тай, балапаным қас-қас, Жазгы тентек желдей жансыз күндөр өттү басып илмемди. Келчи, жаным, билчи, жан дүйнөмө кирчи, сени күткөн бакыт эшигин ачып киргенде. Бир берилген шаттуу өмүрдө кир жукпасын аруу көңүлгө. Бул жашоодо өкүнүүлөр аз болуп ай, ак куу мисалы сүзсөк жаштык көлүндө. Бул өмүрлөр өткөн өтө да берет, кулук сымал кылмай карап турсаң да. Максаттардын сересинен умтулуп ай, ай жылдызга серпип колуң сунсаң да. Назик көркү гүлдөй, керемети күндөй, чоң сүйүүгө жолугууну тилеймин. Өмүр наркы бизден, көңүл наркы бизден, майда адамдар майда сүйгөндөй, майда сүйбөйүн. Чындык ошол жашоо шартында, эмне жетсин ыйык арзууга. Мен да сага ак сүйүү берейин ай, сен да мага ак сүйүү тартуула. Мен да сага ак сүйүү берейин ай, сен өзүңдү мага бүтүн тартуула. Жеңистерим, энелердин майрамы, энелер аман болсун, бар болсун, ден соолукта болсун. Ушул энелерге арнап Сыймык Бейшекеевдин «Энекем» деген чыгармасы болсун, э. Койгондой мезгилсизге жүгүн артып, самайын былтыркыдан агыш тартып. Энекем, кагылайын, картайбачы, өмүрдүн кайыгында барат калкы. Энекем, кагылайын, картайбачы, мен үчүн канча чачың агарды экен. Ай, алтын энем, мен үчүн канча чачың агарды экен. Энелер бар бул дүйнө аста аста чайпалбай кармалгансыйт тең салмакта. Алыстыгы жок болсо эгер энелердин, оодарылмак жер шарыбыз бир заматта. Алыстыгы жок болсо эгер энелердин, оодарылмак жер шарыбыз бир заматта. Ай, алтын энем, мен үчүн канча түйшүк тарттың экен, мен үчүн канча түйшүк тарттың экен. Табагым кашым дебей барктап баккан. Ар үйдө ак сакалдуу кары болсо, малпайган байбичеси дагы болсо, баласы бар таап эмгегинен. Жанында жаркылдаган жаны болсун. Чоң ата бардыгына табыс болсун, чоң эне суук сөздөн алыс болсун. Келини кербезденип бой көтөрбөй, уулунда уят менен намыс болсун. Келини кербезденип бой көтөрбөй, уулунда уят менен намыс болсун. Ар үйдө ак сакалдуу кары болсун, балпайган байбичеси дагы болсун, баласы бар таап эмгегинен. Жанында жаркылдаган жары болсун. Келини кербезденип бой көтөрбөй, уулунда уят менен намыс болсун. Ар үйдө ак сакалдуу кары болсун. Сурансам укпас сөзүн алайдын, суулардай аккан күндү самаймын, сезимим жырга күлүмдөп жүзүп, сени алып келчү жолду караймын. Жакшынакайым жарык тебелесиң, жан дүйнөм эле, вай, неге жеңесиң? Жашыл жарык нур жагын жол менен, качан келесиң эми, качан келесиң? Кантейин күткөн кездердин көбүн, каалабайм сенден өзгөнүн демин. Карагым келип, карагым издеп, карайып баратай көздөрүң менен. Жакшынакайым жарык тебелесиң, жан дүйнөм эле, вай, неге жеңесиң? Жашыл жарык нур жаган жол менен, качан келесиң, ай, качан келесиң? Качан келесиң? Качан келесиң? Жан дүйнөм элем ай, неге жеңесиң? Ажарың арбалып, дидарың азарланып, Мұңқанып ырдадым, бұлбұл құшқа айланып, қиын салған қылығың, қызғалдақтай бұралып, күн кешке соза болың, үзіп болып үн салып, үн салып, ей, үн салып, ой, үн салып. Айыбы жоқ жаралған ажайып көркеміңе ашығым арнадым, асыл кешім өзіңе. Үч түс болып жанасың, өтсем ал жүрегімді, өзің ғана болсын деп өмірлешім өмірді, өмірдің, ей, өмірдің, ой, өмірді. Сұлунун ичине бир өзүңдү каалаймын, туткуну болдум эркем, шалбан бул жагдайдын. Бир өзүңдү ойлоймун, бир өзүңдү самаймын, тагдырга башым ийип тартым сенде бубайым, бубайым, эй, бубайым, ой, бубайым, бубайым, эй, бубайым, ой, бубайым. Каткарманды койсун. Көңүл буруп кол чабып. Эртең таңкы табасыздар. Биякта церемония өткөнчө ырдап турайлы. Көргөз, эй. Көргөз, көргөз. Өзүң тойбой эрке. Өзүңдү арзу кыйлай саған эген. Армансыз бул жашоодо өтөт Ай жаркын сени сүйүп сага жеткен. Армансыз бул жашоодо өтөт. Ай жаркын сени сүйүп сага жеткен. Бергендин колу жетпес аркарсыңбы, Медетке чырмаган же аркарсыңбы? Адамдан сендей сулуу жаралабы? Ай жаркын адаштырган калтарсыңбы? Адамдан сендей сулуу жаралабы? Акылдан адаштырган калтарсыңбы? Туйлаган агын сууда балык болду. Тушалды. Шоола чачкан жарык болдум, ай, жарык болдум. Чай ичтик, рахмат. Эң негизи, ооба, негизи үй бүлөлүк бактылуулук, өмүрүңүздөр узун болсун, ден соолукта болуңуздар, балаңыздардын, кыздарыңыздардын жакшылыгын көрүңүздөр ар дайым. Ушинтип дасторкондо жакшы сый урматта жүрүңүздөр. Ошон үчүн мен тосумду жакшынакай кылып алып коюңуздар. Мен Жаркынайдын абысынын Ооба, мен жок, мен, ооба, Жаркынайдын абысынымын, улуу абысыны болом. Ошол баарыбыздарга ден соолук. Ден соолук болбосо, чын баары байлык деле калып калат экен да. Ошон үчүн биринчиден ден соолук. Сиздерге, баарыңыздарга ден соолугуңуздар чың болсун, өмүрүңүздөр узун болсун. Анан бала чака, небере күтүп, баарыбыз эле күтүп калыңыздар сиздер. Өмүрүңүздөр узун болуп, ошол жакшылыктарын көрүп эле жүрүңүздөр. Келиңиздер. Кудагыйларым менен. Биз да сүйүнүп отурабыз мына. Келиңиз. Любимый кайнибиздин эмеси, баласы ошо кезип деп. Көкүрөк кучуктан, көкүрөк кайнеге эч ким тең келе албайт да. Ооба, мураскерлер да, биздин мураскерлерибиз да. Келиңиздер, алыңыздар, келиңиз. Кана, алаке, аппак болсун. Келиңиздер, кудагый, алыңыздар, келиңиздер. Мен алам. Азыр эме биякта чогулуп келет. Бизге келгенде эле кандай эле? Кочомал астындагылар. Сиз өзү тосуп эле чоң сизге. Мейли, Наргиза, давай. Чоңдор үчүн дагы коюш керек. Келиңиз, кудагый. Сиз Кемпирлер деп сен тең албай атсың го дейм. Мен улуусуз да. Жок, мен андай жок. Сиз улуусуз. Конечно, улууларды обязательно сыйлаш керек. Болбой калды сизге. До конца, до конца. Можчу. До конца надо, жок. Жакшы, стаканды кошо жүрөсүң. Можчу. Зонтик кылып койбойсузбу? Келиңиз, алып коюшчу. Наргиза. Болбой калды. Апчең мындай болуп кетет экен. Кудагый, болду, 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 болду. Кудагый эмес, апчең да болуп кетет. Келиңиз. Келиңиз, кудагый, келиңиз. Мен алдым. Кудагый алып. Анан бияктан баштап кое бер. Наргиза айткандай ушинтип эле. Сиз алыңыз. Мирлан классташым. О, классташым да, о. Мирлан менен классташым. Кудагый, болбойт, болбойт. Түйүндө калып куяр, куй дагы куяр дегенби? Коңуз болбойт анда. Келсе, алып коюңуз. Бут немебиз каяктап тур, үстүнө куюп коелу. Мен балам да ыйлап баштады уже. Келсе, алып коюңуз, болбойт анда. Коюңузчу. Кудагый, сиз албайсызбы? Бир кичине бир грамм үчүн коюңуз. Ай, кудагыйдын өзү дагы күчтүү, замдары да күчтүү, унчукпай калат керек. Мен классташымдын апасы да. Келсе, алыңыздар. Келейин. Кудагый өзү Эмне турам? Кел, кудагый, алып кой. Жаштарды астынан түшүрөйлү. Мен алып. Жок, жаштарды астынан түшүр десеңиздер, астынан Ал бериңер, алып атабыз, кел. Келсе, алыңыздар. Бүт ал, бир эле сен ал. Мен алып. Сени ора кылбайм. Өтүп. Өтүп жеткенине чейин куюр, кайра бияка айланып мындайынан кел. Бүгүн мен сиз мененмин. 17 граммдан кана бизге. Муну бияк катардагы кудагыйга бер. Муну бияк. Ошонча чоңоюп жок. Мындай тарапка подноско сала койсок, эме талашып, сен ал, сен ал деп айтпайбы, ар ким өзүнө. Мынтес. Ойчу, болбойт болушу. Өзүңүздөргө бекем ден соолук каалайм, кудай экөөңүздөргө. Балпайып балдарыңыздардын жакшылыгын көрүңүздөр. Небере жетелеп, чөбөрө жырттаңыздар буюрса. Аке менен жеңем да небереңиздер куттуу болсун. Баарыңыздарга ден соолук каалайм, үй бүлөңүздөр менен аман болуңуздар, бар болуңуздар. Бүгүнкү майрамыңыздар менен Кудай буюрса, мен да сиздердин жолуңуздарды жолдоп, неберелүү болуп, ушинтип бапырап сиздердей болом, Кудай буюрса. Айтканың келсин. Ошол күнгө жеткизсин, ар дайым дасторконуңуз жакшылыкка жайылсын. Ушундай эле чабалекей болуп жүр, э? Ушундай эле жакшы күндөр ушундай болсун. Келе, кызыке, кел. Кызыке деген төркүнүнө келгенде мындай эле алып болот. Эмне, куданы бүгүн карап жатпай койсоң кутуласыңбы эмне? Барганда дагы ооба, кудагыйлар кандай сыйлаганын мындай алысыраак отуруп талашып этип коюңуз. Келиңиз, кудагый, алыңыз. Анара кудагый, келиңиз. Алам. Анара кудагый да алтындай өзү. Бул эми канча айткан менен силерге караганда мындай стажылуу болуп калды да бул кудагыйчы. Мындай. Кудагыйга ким куйган? Жарым жартылай. Мындайбы? Бирөө сатып алса керек. Толук, толук. Неме ким Коля, мага берип ону. Ма. Куда? Оу. Бул небереңизге бир белесебет алып берип коюңузчу. Көргөзбөй бербейт элеңиз. Азыр эле тартып алат менден, алып кел деп туруп. Сиз өзү негизи 60тан кийин өзүңүз, ишиңиз, тапканыңыз баардыгы ушул жактыкысыз да. Жок. Мен башым оорубайт. Карточканы эле берип койгом пенсионный. Өзү боюнча эле кармап турат байкем, бир аз сайын кайра берет. Келиңиздер. Кудагый, алыңыз. Жанагы күмөндөрдүн ыры бар. О, Жамила, тапканымдын ээси сен, о, Жамиля, балдарымдын ээси сен дегендей, тапканымдын ээси да сенсиң дегендей. О? Ооба, ошо. Но куда баягы кече мурдагы туура эмес чакырды да. Кудагый, кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы. 8-март күнү саат 12де келип чай ичип кетиңиз десе, ай таалай, куда 8-март күнү куттуктап чайга чакырып атыр деген бойдо кубанып келип калбадым. Жок, кудагый. Эме, неберенин тушоосун кесүү жөнүндө берги келип куттуктап. Жок, кудагый, бери карасаңыз. Анан кудагыйга подарка алып эле кулдуңдап келип калгам деп. Эме, кудагый, мындай болду. Биз бияктагы куда бир эле мына тайнелери билет. Мунунчу кезээрин тайнелери эле билет. А бул сизге окшогон кудалардын бирөөнө да айтылган жок. Айтылбыш деп айткан жок. Биз эмне бөлөк бөтөн киши эле чаткабыздан үстү калбайбы. Неме Бурун коюп турчу. Жаңы жылдагы тамак бергенибиз деп эле чакырганбыз. Эме, бияктын продюсери сценарийди бул жазган. Мен артист. Анан неме болду да, жакшылык деген жакшы. Ошенткөнбүз, кудаларга айтпай эле коелу, анан тайнелик айталар өздөрү. Эми Жаркынай төрөгөндө бешик тойго, бешик той деп эле чакырдык. Кудай буюрса. Ошо Жаркынайдыкы неме болуп атыр да бизге, атак Нооруздан кийин деле кылалы дейбиз. Анан төрөп калса, анан дагы неме деп. Эми аман эсен төрөбөсүн келип. Кудай алыңыз сиз дейм. Аман эсен көз жарып алса, таттууду мен обязательно ичем. А ачууду обязательно бияк ичем. Бешик той кылабыз да, Кудай буюрса, каалайбыз. Само собой. Ар бир неберемди ушундай эмеге кийин айтып жүргөнгө жакшы деп эмете кошомот кылып атам да. Күлүп алып коелу, күлүп калып кетпей. Кайын сиңдим, алдыңыз эмне жөө? Тердей. Мына бул кудагыйга да жагат. Досу эме. Телевизордо көп көрөсүңөр. А жана ичкен сайын бозоргон кишилер ошо ичпесин. Эме. Тамагыңыздар таттуу болсун, э? Рахмат. Биз Чыңгыздын достору. Дайыма көрөбүз, э? Анан бүгүн жакшылык болуп атат. Апалар, майрамыңыздар куттуу болсун. Рахмат. 8-март бүгүн жакшы күндө дагы бир кош майрам болуп атат. Ошо Байхандын тушоосу кесилип, ошо баскан кадамы арыштуу болсун, ак жол келечеги кең болсун. Анан биздин ошо жакшыраак киши ырдаган дос балдарыбыз кичине сиздерге бир аз жакшы маанай тартылып отурсун. Тамагыңыздар таттуу болсун. Тамакка карап отурсуздар. Бул Азамат өзү мугалим. Бурул. Аралдан болот өзү. Аралдан. Анан Көк-Кашатта мектепте мугалим болуп иштеп атат азыр. Анан бул киши дагы ошо көп көрүп калсак телевизордон. Жанагы туризм боюнча көп чыгып калат. Азыр анан бул киши Каннур. Бул өзү жери Чкаловдон болот. Анан ар кайсы айылданбыз, бирок ушинтип Баягы дос болуп калганбыз. Өзүң айтпайсың, Караколдон болом. Мен Караколдон болом. Чистый, таза суу ичем деп. Ооба. Анан азыр бир жакшы тилектер айтып, анан бир ырдап койсун, э. А анда шыңгил куюп коесуз да. Келиңиз, мага бериңиз. Мага бериңиз. Карындаш, кудагый. Жок, мына мен. Карындашым деп эле айтпайт. Эме, Кубан, бери карасаң, тиги кызыкы айтат: эми мени кудагый деп эле койгулачы, карындашым дейт. Карындаш, кудагый. Үйгө отурган мен кудагый да. Эс сап берип койчу, калды. Тиги кудагыйдыкына куюлбай калбадыбы, Кубан? Кудагый болуп калдык да. Анан мурда апче дечүбүз. Анан азыр эми апче кудагый деп коебуз. Бир. Карындаш, кудагый болдум да мен. Мен жаңы эле эми кагылайын, кудайым сиңдимди кылса экен, Соң кутпайт. Айып кетип дыңылдап. Эртең кудагыйга чалам да, силер жакта ушундай салмаштар барбы дейт, сонун экен деп. Кайсы өткөргөндө неме, кудагый өкүлдөр кудагыйга чалабыз. Келе кой, ырдагыла. Кош келипсиздер анда. Сиздерге үчүн тилек чыгарма аткарып берели. Ошол досубуздун жакшылыгына ортоктош болуп атасыздар, урматтуу апалар, байрамыңыздар менен. Ар убакыт төрүбүздүн көркү болуңуздар. Жалаң гана жакын жакта дөөлөттүү өмүр кечириңиздер. Кубат Болуткановдун «Кара кыз» деген ырын ырлап берели анда. Балабыз да анда балабыз, көч-көч ойноп көлгө барабыз. Бир муштумдап бизди башкарган сен, атаман, сенсиң кара кыз. Кара кыз, ай, айчы, кара кыз, ал күндөрдү кайдан табабыз? Балалыкты абдан сагындым, жүрчү кайра көлгө барабыз, эй, жүрчү кайра көлгө барабыз. Ойнокпуз да анда, ойнокпуз, тилин алмай оюн ойнокпуз. Сен төрөйсүң, ата болсоң да, боюбузга бирөөк койбоппуз. Кара кыз, ай, айтчы, кара кыз, ал күндөрдү кайдан табабыз? Балалыкты абдан сагындым, жүрчү кайра көлгө барабыз, эй, жүрчү кайра көлгө барабыз. Кара кызым, сени сагынам, агардыңбы азыр багыңнан? Эстейм сени күзгүнү кара, бетимдеги салган тагынан. Кара кыз, ай, айтчы, кара кыз, ал күндөрдү кайдан табабыз? Балалыкты абдан сагындым, жүрчү кайра көлгө барабыз, эй, жүрчү кайра көлгө барабыз. Жамалың жаз гүлүндөй нурун чачып ачылган кызыл гүлдөй жытың аңкып, сүйлөгөн, ырдап жаткан үнүңдөн, ай, жаткандай торгой сайрап, жаткандай торгой сайрап, ай, булбул таңшып. Ойдогу кусалыкты кетире албай, көргөндө сени тиктейм көзүмдү албай. Айсыңбы сен көктөгү, кантип жетем? Алтыным, кайнадың го, алтыным, кыйнадың го, сен өчүң бардай. Сен ойлоп өзүмчө эле убарамын, жакшы сөз угуп качан мен кубанамын. Бул менин. Күн үчүн алтыным кабыл алчы, алтыным кабыл алчың ай, суранамын. Бул менин жүрөгүмдүн өтүнүчү, алтыным кабыл алчы, алтыным кабыл алчың ай, суранамын. Таңдайлашып көрүп жүрөлү. Балдарга чоң рахмат. Алтыным кабыл алчы, суранамын дегенде, ошо суранып дагы бир ырдап койбойсуңбу? Бул балдардын бир Сурандым. Өзгөчөлүгүн мен айта кетейинчи. Ырдап атышпайбы, анан ошол ырдын авторлорун, жазганын, обонун айтып ырдап атышат да. Анан айтып коет, бул автору менен обончусун айтып берген энчисине тай бергенге барабар депчи. Булар жакшы ырдайт экен, асты менен авторун дагы, обончусун дагы айтып коюшат экен. Жакшы, жакшы. Гүлгө теңейин жаздагы, каалабадым сенден бөлөк ай башканы. Өчпөй турган түбөлүккө мен үчүн өмүрүмдүн сен экенсиң ак таңы. Баягындай жүрчү кайра, бажырайып күлчү кайра, баягындай эч кайгырбай, баягындай сүйчү кайра. Көп сулуулар көрүнсө да көзүмө, көңүл толуп тең келбедиң ай өзүңө. Татуу болуп дайым бирге жүрсүн деп, тагдыр сени энчилептир өзүмө. Баягындай жүрчү кайра, бажырайып күлчү кайра, баягындай эч кайгырбай, баягындай сүйчү кайра. Кабыл албай кээде айткан сөзүңдү, канча жолу капа кылдым ай өзүңдү. Кечир жаным, суранарым кечирсем, эгер чындап сүйгөн болсоң өзүмдү. Баягындай жүрчү кайра, бажырайып күлчү кайра, баягындай эч кайгырбай, баягындай сүйчү кайра, жүрчү кайра, күлчү кайра. Жакшы отуруңуздар. Жакшы отуруңуздар. Мейли, куда, кудагыйлар. Жакынай, кызыбыз, балаңардын тушоо кесип атсаң, жолу шыдыр болсун, ден соолугу чың болсун, түз чалынбай, ак карадан жаңылбай, түз жол шыдыр түз болсун, өмүрү узун болсун. Ушу эл журтту сыйлаган жакшы уулдардан болсун. Айымдар, майрамыңар менен. Ой, рахмат. Куда айткандай, ушул баланын өмүрү узун болсун, жолу шыдыр болсун, аны тапкан ата энеси, чоң атасы, чоң апалары аман болсун, мына тай ата, тайнелер дегендей. Баардыгына ден соолук, узун өмүр каалайт элем мен. Мейли анда, эме, Чыңгыз, Жаркынай, ушул балаңардын баскан кадамдары байсалдуу болсун, жолу шыдыр болсун, эне атасы менен бирге болсун, куда кудагайлар болсо ошо силердин жакшылыгыңарды көрүп, неберелердин жакшылыгын көрүп, төрдүн көркү болуп жүрө бериңиздер. Ата энеси бардын ырысы бар дейт. Мына ата энеңер бар экен, ушунча элдин башын кошуп, ушул эмени уюштуруп берип атат. Эми силер ушу баягы карысы бардын, үйдө кары кишиси бардын ырысы бар дейт. Ата энеңер сыйласаңар, силер де мынакей, буюрса, балдарыңардан сый көрөсүңөр. Аман эсен көз жарып ал дагы, бешик тойго келели. Үйүңүздөрдө такай эле той болуп турсун, тойдо жолугушуп эле, ушинтип 1000 жылдык куда сөөктөн болуп, бири бирибизге бирибиз жакшы тилектерди айткан. Башыңыздарга баш кошулсун, жашыңыздарга жаш кошулсун. Баарыңарды бүгүнкү майрам, эми чогуу бир үйдө жашап аткандан кийин баарыбыздын майрамыбыз. Эми аялдын кабагы ачылса, күйөөгө жакшы, күйөө күлбөй турсак, булар да капа болот. Анан ушу күндө эле болуп турсун да ошо күлкүлөр. Аман бололу ушу балдарыбыз менен, чалдарыбыз менен, жеңе. Ооба, айтканың келсин. Ошол жакшылыкка эле келип туралы. Кудай ошо. Алардын болсун экен, могу аман эсен кое берсин. Бүгүн тушоо кесип той өткөрдүңөр, тоюңор той уланып, дагы Жаркынай аман эсен көз жарып, колун бооруна алсын, баласын бооруна алып кысып, дагы баланын жытын эскеп, үйдө ошо балалуу үй базар дейт, балдар көбөйө берсин, урпактарыңыздар көбөйө берсин, куда кудагый ошо жакшылыктарыңыздар көп болсун. Ушу келин уулдан сый урмат көрүңүз, неберелерден дагы жакшылыктарын көрүңүз. Ушулар аман эсен чоңойсо, түбөлүктүн көркү болуп, аман эсен жүрүңүздөр. Айыма дасторконуңар жакшылыкка жайылсын. Айтканыңыз келсин. Тойлор той улана берсин, балдар аман болсун. Ошо баарыбыз сый урмат, куда куда деп сыйлашып жүрүп эле. Кудагый Жаркынай, Чыңгыз, бүгүнкү ушу чакан болсо да, бул той, бул кубаныч, бул сүйүнүч. Бала төрөлүп, анан кадамын алга таштап баса баштаганда, ата эненин жүрөгүндө көп сүйүнүч пайда болот. Ушул кадам таштаган балаңардын арышы кенен болсун, атасынан өткөн, чоң атасынан дагы мыкты чыккан, мыкты урпагыңарды улантар, силердин фамилияңарды бийик алып жүргөн мыкты ар намыстуу уул болсун. Баарыңарга, элге кызмат кылсын, силерге кызмат кылсын. Өзүңөр бактылуу болгула, ата энеңер аман болсун, үй бүлөңөрдө дайыма тынчтык болсун, ынтымак болсун. Аман эсен көз жарып ал, Жаркынай. Анан ушул баарыңар бактылуу, өмүрлүү болгула. Дайыма силердин жакшылыгыңарга күбө болуп жүрөлү. Куда кудагыйлар, ар бир басып келген иштериңизге күбөлөнсүн. Ушинтип ушул жерге жалаң жакшылыктарга келиңиздер. Уул кыздарыңыздардын кырктан аман эсен чыктык, эми жадыраган жашка жеттик. Кудай буюрса, тынччылык болсун, барчылык болсун, бала чакабыз, өзүбүз аман эсен бололу, мал жаныбыз аман болсун, дүйнөдө тынччылык болсун, кыргыз мамлекети өнүгүп өсө берсин. Анан мамлекеттин ичинде баардыгыбыз байгерчиликте, тынччылыкта жашайлык. Ура! Жеңе, кошулуп эле сүйлөй бербейсизби? Жок, мен аман сүйлөйм. Мындай баардык неберелерге бирдей эле карап, ушундай эме тушоо кести эме деп, аны муну тойчуктарын өткөрүп атабыз. Булардын келечеги кең болсун, неберемдин. Эл журт аман болсун. Баягы атага тең бала, атадан кем бала, атадан өйдө бала деп, өйдө балдардан болсун. Эл журтка кереги тийген балдардан болсун. Анан дүйнөдө тынччылык болуп, бир чогун чай ичсек да, тынччылык буякта эме дегендей жөө келатат, мындай эмес, Кудай ошондон сактасын. Дасторкон дайыма жакшылыкка жайылсын. Ошо куда кудагыйлар, аман болуңуздар. Ушу канча неберең болсо, мен ошончо кошоматчы болом. Анткени булар келгенде, булар жок да, тигилер келип калса, анан ким, эмне жейсиң, эмне жейсиң, эмне дейсиң дейт. Алар кетип калгандан кийин кантип эле байкандарга, буларга кошомот кыла берет. Ооба да. Ошо Жашоо өзү ошондой да. Жашоо деген бул жанагы тоголок шаарда экен да, тоголок кандай эме түшсө дагы, баардык неберелерди мен бирдей көрөм, балдарды да бирдей көрөм, келиндерди да бирдей көрөм. Бирок кошоматчы эметет. Кимиси эметип калса эле, кудагайың экөөбүз ошолордун жакшылыгын көрөлү деп жүрөбүз. Мындай дасторкон дайыма жакшылыкка жайылып, сиздер дагы аман болуңуздар. Ушу неберелердин жакшылыгын көрүңүздөр. Айтканыңыз келсин. Сиз жакшы үчүн, ошо жакшы караган үчүн жеңем сүлкүлдөп калыпты, менден да жаш көрүнүп турбайбы. Чыңгыз, көрдүңбү дагы жеңемди кандай куда карагандай кылып туруп карайсың, биздин кыз да картайтпай жашына. Жеңем мен менен эле теңдей болбосо, ооба да, жайында вообще тааныбай каласың прическалар жасаганда. Бүгүн да ооруп жолук салып. Жакшы болбой туруп, үйүндө баласы болсо дагы эметет эле, бала дагы жумушта турбайбы. Анан малды эшикте калса, ошо менен. Иши жок э. Үйүңүздө мактады экен. Култап кое берсин. Азыр мына Кудай жол берсе, бек башта барып каласыздар. Балада мал бакпаса да болбойт. Ооба да. Неме? Мал бакканча бала баккан жеңил экен, көтөрүп берчи. Биз мен мындай неме болсо кыйыныраак болот. Келип атат. Азыр мен эми как глава хозяйка болуп, неме толук кылып коеюн. Ошону алалы да, анан кийин Ушундан эми жүрөгүң эшиктен ооруп турса, давайте. Эчтеке ушундай ырыскы толтуруп алды. Келиңиз. Жок, балдар сиздики, кудагый. Жок, балдар Мунара кудагыйдыкы. Бул кыйналбай эле тапты. Мунара кудагый, Мунара кудагый эң бактылуу кудагый. Ооба. Эч кыйналбай, кысталбай эле, килейген эле балалуу, килейген эле кыздуу болуп калды. Анан шыгы неберелүү болуп катар Ооба, анан кудагый болуп, мынтип сый болуп отуруп. Бирок эле куюңузду ушул жерден нары оминдей. Может, неме? Может, тиги жок, эми айтпайм, аны айтсам албай койсоңор, келиңиздер. Андай кереги жок ушул жерден. Ооба. Жок, бияка кетишет, бияка кетишет, ошо чат базардан эметип ажырашак кылбай эле коелу. Машинаны айдап алып, артына кууп, кудагыйларды Таластан иттен чыгарабыз деп, бул кудагый экөөбүз жүрөрбүз. Сүйлөңүз эми. Мейли эме, эмне дейсиз, чын эле. Баягы тарс эткен баары тамаша, чын эле бура сүйлөгөн күлгөнгө жакшы дейт. Биз да ушундай ушул күндү кандай аябай күткөнбүз, чын эле, аман эсен өткүзүп алсак экен деп. Кудай буюрса, ушул аяктап баратат мына. Эртең менен 12ден баштап келип калышат деп, ысытысыбыз чыгып, жакшынакай болуп келдиңиздер, рахмат келгениңиздерге. Далай кубан тилүү көп деп. Биздин жакшылыкты тең бөлүшүп ушинтип, мына куда кудагый деген ушу да, кандай жакшылык болуп атса, кийин бүт дитиңдин баардыгы эле, ниетиң баары эле куда кудагыйга өтүп калат экен. Анткени мурда жаш күндө дос деп жүрөт экенсиң, анан подружкам деп жүрөт экенсиң, анан бара бара ошонун баары электен өтүп, электен өткөн эле калат экен да, анан кийин основной эле акырында куда кудагыйга арналып калат экен да, баардыгы эле. Куда кудагый ушуна. Баардыгыңыздардын башыңыздарда турат болуш керек, туура түшүнөсүздөр. Анан ылайым эле эмне дейсем, ушу балдарыбыз бактылуу балдардан болсун, ушулар бактылуу болсо, биз бактылуубуз. Ушулар жакшынакай сүйүнүп турса, кабак башы ачылып турса, биз тоже ачылып турабыз. Анан ушу балдар бактылуу болуп, ынтымактуу жашаса, ушу куда кудагыйлар менен да биз ысык ысык чайды көбүрөөк ичебиз, көбүрөөк жолугушабыз. Анан жолуккан жерибиз эле бул болбосун, керек болсо касса кылалык, керек болсо бат-бат кварталына жолугушуп турайлык, тамак ичишип турайлык. Баарыңыздарга кааларым ошол эми, баарыңыздар да Кудай буюрса, балдардын баары чоңоюп, келин алып, кыз берип, баары ордун таап калды. Мунара кудагый саал жашыраак болуп атыр эми, жаш да бул эми, али кайда мунуку биздин жолду неметер. Бирок турмуш неме, жашоо бул күрөш деп бекерден айтпайт кудагый. Жашоодо ушинтип эле күрөш жүрүп өтөсүң да, азыр ушул жашка келсең деле дагы эле күрөш бүтпөйт да, чиркин. Эмди бүтөп деп коет. Алышын алып шакектен. Анан Мунара кудагый дагы биздин жолубузду жолдосун, ушинтип өзү менен өзү көбөйө берсин. Ар бир жакшылыгыңызда бизди калтырбай чакырыңыз. Чыңгыз менен эле Жаркынайды чакырбай, куда кудагыйды кошо ала кел деп, Жаркынайды биз сиз менен элестетебиз да, Жаркынай өзү келбейт да. Ооба. Сиз менен кошо келет. Анан баарыбыз ушинтип, Анара кудагый, сиздин үйүңүздө дагы али астыда жакшы көп тилектер бар, ошодо да баарыбыз чогуу болойлу. Анан бул чоң кудагыйым, өзүмдүн тиги куда кудагыйымдын дагы бир баласы үйлөнө элек, Кудай буюрса, кудаларды тозолу ошондо. Жанагы момураган жакшы кишилер экен, ушул жакта кыздар барбы? Биз да кудалашып алайлык. Жылпыйган сонун жигиттер бар. Бизден салам, кудагый, бизден салам. Кызым чалып калат. Анан Ушу Айнагүлдүн кызы качырат окшойсуз, давай. Давайте. Анан ошондой эле бири бирибиздин жакшылыгыбызга тирөөч болуп, балта сап болуп, куда кудагыйлар аман эсен жолугушуп турайлык, аман эсен көрүшүп турайлык. Баягы кудагый деген, куда менен кудагый ушундай тилеги жакшы болуп, бири бирибизге жакшы каалап гана турат экенбиз. Эки бала бактылуу болсун деп, тиякта кудагыйдын жүрөгү сыздап, биякта менин жүрөгүм сыздап, ушу эме сварка болсо экен деген тилектер болот экен. Эми ылайым эле ошонун баары орундалсын. Мына Жаркынай, кудай буйруса, үзөңгүгө бутун салып туруп, аман эсен төрөп алсын. Анан бешик тойдон да жолугушайлы. Аман эсен төрөп алса, өзүңүз сүйүнчүлөңүз. Ооба. Буюрса. Анан качан барабыз бешик тоюна деп бизге чалып туруңуздар. Келиңиздер эми, аманчылык үчүн, жакшылык үчүн. Баягыдан кийин баягы эме самап калып, качан болот бешик той дейбиз. Ошону перзеткен болсо жакшы болот. Мен кагыш албайм, мен үч жерден ичем, ошондой куюп салбайм. Мен эмесимин деп койбойсуң, таксыздыкмын деп. Жок, кагышка болбойт. Жок, жеңеси аяк жагын шариятташтырып койбойсуң. Жеңеси көп куюп койду, ооба, акпак кылып, ооба. Негизи бул эме башкачараак болот экен. Тиги Ой, бул кудагый менен жакындан аябай ушундай болсоңор, чача дегендер бар. Бүгүн жок. Бүгүн чача дегендер. Эртең таңкы талашка чыгып калды. Өтө вкусный. Ал чача вообще вкусный. Ушул айга сыңарып. Кудай таала өзү ошентип кошот экен. Ана бирөө сүйлөш керек, экөө сүйлөсө тоже жаман болот. Аяк жака сүйлөп кетсе. Мен кыратканда дайыма сүйлөбөсүн деп тамагын оорутуп калам. Аппак, меникин аппак алыңыздарчы эми. Келиң, сиз дейин, мен алам. Ой, алам деп бер, ал өзү чакыра ала турган, ичип болем. Болем. Алам болсун. Ал аппак. Мына кандай куйду эле, сыртына чейин куюп ичип койдум. Көзүм жылтырабаса эле болчу. Бирдеке сурап атып берип койчу. Али жылтырайын. Жок, бишекей ичпедикпи? Байкан. Бас берейин. Ай, Байкан. Все равно кудагыйыңыздар сиздерден сүрдөйт экен. Ай, ой, жок бияк. Бияктан сүрдөп. Баха. Сүтү менен баа берүүсү мындай мындай кылып бурпаста дардым дал. Экөөңөр бата сурагыла, келем. Сурагым. О мен. Дасторконуңар керең болсун, балаңардын жолу шыдыр болсун. Мен айтардым, жакшылык болсун. Жакшы тилектердин баары кабыл болсун сизге. Дайыма жакшылыкка жолугушуп жүрөм. Ошо балаңарды айтып атабыз жанатан бери, балам балам дейт, мен балам дейм, балам балам дейт болуп атат. Мынакей ата энеңер силерди канча коргоп атса, силер балаңарга башталышы бул. Ошон үчүн жакшы жашап, бул жашоодо бир, бул жалган жашоо бир пас эле өтүп кетет өмүр. Жакшы жашагыла, бактылуу болгула. Силер бактылуу болсоңор, балдарыңар бактылуу, эне атаңар бактылуу. Бир 10 жыл, 10 жыл бириңерге бириңер кичине мындай чыдашсаңар, андан кийин өзүңөр деле нары кет, бери кет десе эч жака кете албайсыңар. Жипсиз байланасыңар да каласыңар. Ошону эртерээк эле байлана бергиле, анан дагы 10 жыл бар экен деп жүрбөй. Иши дасторконуңар жакшылыкка жайылсын, үйүңөрдө такай жакшылыкта келели, бешик боңор бекем болсун деп дагы каалап айтып, ушул дасторкондо бешик тойду жеп кетели, буюрса. Силер да аман болгула, бар болгула. Куда кудагыйлар эми буларга мынтип койду, тигинтип койду дебей, тең таалашкан эле жакшынакай кудагыйлардан бололу, жүзүбүз жарык болуп, бирибизге бирибиз эме кылбай, туурабы? Дагы келин албагандар келин алсын, кыз бербегендер кыз берсин. Оомин, дасторконго береке. Кудагыйым дагы тиги кыз күйөөнө бирдеке деп койбойт. Тамагым бүттү десе, буга сөз бербей атырбыз го. Сиз айткандай, тиги кудасы менен кудагый Чык-чык экен деп өзүңөр сезе чыкпай калгансың, карай. Сүйлөй. Куда да арат төрөтө алып алып экен, сен тасан ала албай атырсың. Куда да жулуп алат да, ортодо алып кел деп эле. Дасторконуңар жакшылыкка жайылсын. Байкан. Көрүшүңөр малга толсун, капаңар далга таңгат болсун. Үйүңөргө неберелердин тапчикелери көбөйсүн. Дайыма жакшылыктын үстүндө жолугушуп жүрөлү. Сыйлашып жүрөлү. Баардыгы айткан. Балдарыңыз кабыл болсун. Өрөөнүңөр малга толсун, өрүшүңөр малга толсун, өрөөнүңөр даңга толсун, үй бүлөңөргө, башыңарга баш кошулсун, жашыңарга жаш кошулсун, бактылуу жаштардан болгула, абийирдүү, ушу үлгүлүү үй бүлө болгула. Ушул эки ушул бала Чыңгыз менен Жаркынайдай болсок деп силерге жаштар суксансын. Ушу Чыңгыз менен Жаркынайдын ата энеси жапжаш бойдон карачы жашартып жашатып атат деп эл суктансын. Жаркынай менен Чыңгыздын кайнатасы менен кайната энесин да кейитпеген сонун үй бүлө болду деп кайын журтуң суктансын. Ошентип эл суктанган үлгүлүү үй бүлөлөрдөн болушуңарга биз аябай тилектешпиз. Анан мындай отуруштар көп көп болсун. Силер жаркылдап жайнап жүрсөңөр, негизи мына бизде да уул бар, кыз бар, жаркылдап жүрсөңөр, ушинтип куда кудагый дагы жаркылдап сонун болот. Чакырган киши келди десе эле келе беребиз да. Ооба. Жакшылыктар көп болсун. Дасторкон уюштурса. Ар бир ишиңер ийгиликтүү болсун. Өмүрүңөргө Кудай береке берсин. Иштеген ишиңерден баар тапкыла. Жакшылыктар көп болсун. Байкан бактылуу болсун, өмүрлүү болсун. Ата энесин сыйлаган силердей татыктуу уулдан болуп чоңойсун. Амин. Тиги кудагый айтсын. Айтып коюңуз, Өкүл ата. Өкүл апа. Чыңгыз, бактылуу болгула, өмүрүңөр узун болсун, балдарыңардын келечеги кең болсун. Кудай буюрса аман эсен көз жарып ал, дагы бешик тойдо жолугуп алык. Кудай балдарыңыздар бактылуу болсун. Эки келинде сүйлөп, биз сүйлөп элек, да тыйып. Рахмат. Тиги вот жакшылыктар көп болсун. Ошо. Чоң рахмат сиздерге. Айжан, давай. Божок деген. Ай, кызымды кос. Байкандын жолу шыдыр болсун. Тушоо тоюңуздар кут болсун. Көп-көп бала чаканы, то есть артынан алделерди алып келе берген жакшы балдардан болсун. Ушак силердин жегжан. Ошо сиздер да жээн неберелериңиздердин сыйын көрүп, ушундай дасторкондоруңуздар жалаң жакшылыктарга жайыла берсин. Айтканыңыз.